Мен офшарынын тургунумун, 3 балам бар. Жолдошумдун туруктуу жумушу жок. Жумуш чыккан жерге иштей берет. Өзүм бакчада тарбиячымын. Жүлүк пул да ала албайбыз. Үйүбүз жок, балдарым менен батирден батирге көчүп кыйналып жашап келебиз. Офшарындагы ипотекалык шартта берилип жаткан үйлөрдөн кантип алсак болот? Кандай документтер керек болот? Тааныштарым сенин айлыгың жетпейт, сага үй бербейт деп жатышат. Эгер акчам жетпесе өмүр бою үйү жок жашап өтөмбү? Бул суроо боюнча чындыгында бизде Ош шаарынын мэриясы тарабынан курулуп жаткан ипотекалык шартта берилүүчү көп кабаттуу турак жайдын өзүңүздөргө белгилүү болгондой кечээ жакында эле капсуласын Ош шаарынын мэри Талайбек Насырбекович салып берди. Биздин шаардык кеңеш тараптан бекитилген жободо бюджеттик мекемеде иштеген сөзсүз түрдө Ош шаарында каттоосу болгон 3 жылдан кем эмес. Албетте үй бүлө курамында эч кимдин атында кыймылсыз мүлкү жок болуш керек. Ал эми бюджеттик мекемеде иштебесе бизде мамлекеттик ипотекалык компаниянын доступное жилье программасы бар. Ошо доступное жилье программасында бул да мындай частный мекемеде иштеген кызматкерлер ипотекалык шартта турак жай ала алат. Анда жанагы пайыздык баасы 1 жылына 14% түзөт, жылдык баасы 15 жылга берилет. Албетте үйдүн жалпы баасынан алгачкы төлөмүн 10%, 20% жана 30% төлөө мүмкүнчүлүгү болуш керек. Эгерде үйдүн толук баасынан алгачкы төлөмдү 10% төлөсө 9%дан берилет. 20% төлөсө 8%дан берилет. Ал эми 30% толук төлөсө анда жылдык үстөгү 7%га түшөт да. Саламатсыздарбы, Ош ТВ каналы, менин сиздерге суроом бар. Мындан 4-5 жыл мурда аяш уулум автоунаасын мага каттатып койгон болчу. Ал бирок автоунаасын сатып жибергенине көп болду. Мага 4 сентябрь күнү жол эрежесин бузгандыгы үчүн айыппул салынды деп кагаз келди. Мен эмне кылышым керек? Арестке берсем кандай жол менен бере алам? Бул жагдай боюнча Кыргыз Республикасынын 2019 жылдын 1 январ күнү бузуулар жөнүндө кодекси ишке кирген. Ошол бузуулар жөнүндө кодекстин талаптарында көрсөтүлгөндөй, укук бузуучунун башчылыгында мүлк ээси кимдин атында боло турган болсо, мүлк ошон айып пул ошонун атына барат деп көрсөтүлгөн. Демек мындай жагдайды алып барганда, сиз сөзсүз түрдө мүлк сиздин атыңызда болгондон кийин айып пул төлөнгөнсө милдеттүү болуп каласыз. Ал эми мындай практикалар бүгүнкү күндө аябай чоң кездешип аткандыгынын натыйжасында бул машина кайсыл жерде катталган болсо ошол жерге барып туруп машинаны арестке алып тастасаңыз болот. Башча айтканда өзүңүз жашаган аймактагы жол кыймылын көзөмөлдөө, коопсуздук жол кыймылын коопсуздугу боюнча көзөмөлдөө башкармалыгына барып арыз менен кайрылат, ошол жерден машинаны арестке салынат. Эгерде бул жагдайда аныкталбай турган болсо анда сотко доо арыз менен кайрылып машинаны арестке салып койсоңуз болот. Саламатсыздарбы, жүлүк пул боюнча суроом бар эле. Күйөөм жалгыз уул, экөөбүз тең мамлекеттик жумушта иштечүбүз, бирок азыр иштебейбиз. Бир кызыбыз бар, ошого жүлүк пул алсак болобу? Бул жарандын бир баласы бар экен, үй бүлөнү тапкан дакуутун эң төмөнкү эпелегин кирешесин алганда дегенде, бул жарандын ошо үй бүлөгө бөлгөнү 900 сомдон ашпаса КМДдан, анан пособие укугу бар. Эгерде бул жаран жумуш менен камсыз болбосо, трудоустройствого барып жумуш менен камсыз болуп, ошол жерден бир жумуш менен камсыз болсо, ошонун негизинде анан пособие чегерилет. Ошондо да дакуутун эсептеп, бир кызы бар экен, үчөөнү бөлгөндө КМДдан ашпаса анан пособие укугу бар. Бул жөлөк бул баласынын санына карабайт. 5 баласы бар, 10 баласы бар, ала берет. Себеби бул жөлөк пулду алыш үчүн үй бүлөнү тапкан кирешесин эң төмөнкү эпелеген суммага бөлгөндө, ошо дакуутко бөлгөндө дакуутун эсептеген 900 сомдон ашпаса анан пособиеге укугу бар. Балдары 16 жашка чейин пособие ала алышат эгер эме болсо, укугу болсо. Жолдошум экөөбүздүн ортобузда 4 балабыз бар. Экөөбүз келише албай ажырашып кеткенбиз. 2 уулум менде, 2-өсү анда. Үйүбүз кайненемдин наамында. Жолдошум экөөбүз үйдү бөлүп алганга укугубуз барбы? Кыргыз Республикасынын үй бүлөлүк кодексинин 39 жана 40-41 биринчи талаптарында көрсөтүлгөндөй, бул жерде мыйзамдын талаптарында көрсөтүлөт. Ал жерде үй бүлө, башка айтканда мыйзамдын никеден өткөндөн кийин гана
мүлктөр бул эки ортосундагы жалпы мүлк болуп эсептелет. Анын негизинде гана жалпы мүлк бөлүнөт. Ал эми мүмкүндө мүлк ээси башка адам боло турган болсо, сиз ал мүлктү бөлүп алганга эч кандай укугуңуз жок болот. Башкача айтканда, мүлк мүмкүндө сиздин кайнэнеңиздин атында болсо, кайнэнеңиз гана ал мүлктү каалагандай тескергенге, жана сатканга, жана сатып алуу келишим түзгөнгө, жана башка жагдайларга бирөөгө белек катары берүүгө анын гана укугу болуп калат дагы. Сиз эч кандай, сиз жана сиздин күйөөңүз ал үйгө эч кандай тиешеңиз да жок болуп калат. Алар районуна караштуу Чоң Каракол айылында суу аябай көйгөй жаратып келет. Биздин айылда суу ылай, киранан аз чыгат. Суудан курт чыгып, оорулар аябай көбөйгөн. Боор оорулары, бөйрөк оорулары көп. Мындан 2 жыл мурун суу чыгаруу үчүн бюджеттен акча бөлүнгөн. Бирок акча ортодо жок болуп кеткен. Эмне үчүн биздин айылга таза суу чыгарылбай жатат? Мен Ошко келип, ошол суу чарбачылыгына келип, бүгүн кечке ошону иликтедим. Акча бөлүнүптүр. Булар болсо жанакыл алган материалдардын трубалары даяр болуптур дагы. Анан кийин жанакыл водоемго кое турган цементтерин заводдон заказ бүтө элек дейт. Ошолорду алып барабыз деди. Мен бүгүн эме кылган өзү негизи 18 миллионго немеден өткөн. Титулунлуктан өткөн 18 миллионго. Ошодон 1 миллион 600 миңге 2017 жылы каралып, ошол бойдон суу токтоп калган. Анан быйылкы жылы дагы акча бөлүнүптүр. Ошону алып кийинки жумада барабыз деди. Мен бүгүн суу чарба башкармалыгынан азыр чыктым гана. Болжол менен таза суу менен эгерде акча каражат маселеси чечиле турган болсо, алар ушул ноябрга чейин бүтүрүп койсо болот эле. Бирок акча каражат маселеси быйыл болгон эле 1.5 миллион сом акча которулду. Ошого жанакыл водоем суу кампасын курган цемент менен эле трубасы келди, калган материалдары келе элек. Кир суу эмес эле таза суу. Таза сууну ичип жүрүшөт. Бүгүнкү күнгө чейин таза суунун баардыгын ичишет. Бирок 2015 жылы боор курт оорусу менен оорусу чыккандыгына байланыштуу суудан көрүштү буларчы. Суудан көргөндө массовый болушат эле, эми частично бир 2-3 адам боор курт менен ооруду. А эгерде массовый болгондо ошол жердеки 350 түндүн баардыгы ооруш керек эле да. Буга эч ким диагноз койгон жок, бул суудан деп. Балам жер тилкесин сатып алган. Ал жерге үй курайын десе кайненеси курдурбай жатат. 4 жыл болду. Кайненесине кандай мыйзамдуу чара колдонсо болот? Кыргыз Республикасынын баш мыйзамынын 12-биринин талаптарында көрсөтүлгөндөй, ал жерде менчик ээси өзүнүн менчигин каалагандай тескергенге укугу бар. Башкача айтканда, сиздин балаңыз ал жерге кандайдыр деңгээлде үй курганга же аны сатып бергенге жана башка белек бергенге толук түрдө укуктуу. Башкача айтканда, жогорудагы жер тилкесинде эч бир адам тоскоолдук кылганга укугу жок. Эгерде кандайдыр бир тоскоолдуктар боло турган болсо, азыр мына жоруктар жөнүндөгү кодексинин 75-биринин талаптарында көрсөтүлүп турат. Башкача айтканда, майда бейбаштык менен ал аялга жоруктар жөнүндөгү кодексинин талаптарына ылайык жоопкерчиликке тартылып калышы мүмкүн. Өзүңүздү түйшөлткөн жана кызыктырган суроону аудио же видео тасмага түшүрүп, WhatsApp аркылуу бизге жөнөтүңүз. Тиешелүү адрестерден жооп алып беребиз. Биздин WhatsApp кызмат 0755 41 47 83.